Кыргыз үй тигилип, кыргыздын каада салты менен чуулай журтту чакырып, кыргыздын жети дубалынан палбан чакырып, мыйман чакырып, мыймандостук менен баарыңыздарга кучак жайып, мынандай той тамашага баарыңыздар кош келиңиздер, урматтуу палбандар, дейт. Ал эми Тойлордун куткаруучу өткөн кутталуучулары, бүгүнкү күнгө 8-февраль 2024-жылы биз Ош областынын Ноокат районуна караштуу Арал айылынын улак болуп жатат. Ошол жерден келип, ошол жерден маалымат алабыз жана болсо лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кеттик анда. Эл жакшыбыз Илимбек менен Билимбектин чоң атасы, Кубаныч мырзанын атасы Атаназар агайга сөз беремин. Жакшына бир баарыңыздарга каалоо тилегин айтсын. Улакты баштайбыз, палбандар. Келиңиз анда тынчтык. Ушул балага бүгүн биз абыр алып беребиз, урматтуу ноокат эли. Алыс жууктан келген меймандарды сыйлаңыздар. Келиңиздер анда, бүгүнкү той башчысы, эл жакшысы Илимбек жана Билимбектин атасы Кубаныч мырзага сөз беремин. Кубаныч, алдыраак чыгабыз, бир каалоо тилек айтабыз эми палбандарга. Ассалому алейкум, урматтуу жердештерим! Бүгүн ушинтип баарыңыздарды башыңыздарды бириктирип, ушул кичинекей жакшылык өткөрүп жатабыз. Кош келипсиздер. Атам алдыда жакшы сөздөр айтты. Ошол сөздөр баары Узактан келди мына. Балбандарга айтарым, ушу ынтымак менен зыян келтирбей, жакшы чаба бериңиздер. Жаткандарды эми тартпай экен. Урматтуу ноокат элинин тургундары, мына бүгүн бир абдан чоң бир маарака болуп атат. Бунун демөөрчүсү, баягы мындайча айтканда, күнөөлүүсү эл агартып келген ноокат элинин сыймыктуу аксакалдарынын бири менин жездем Атаназар. Саламаттуу сактоону аркалап келген эжем Калбинин демилгеси менен, Кубан мырзанын коштоосу менен мына сиздерге бүгүн бир аябай Беш кураажым бар, өгүз бар, 5 же 20га жакын тай бар, кой эчкилери бар, акчалай сыйлыктар бар. Айыл аксакалдарын бул жерге жазып алдык. Азыр улакты таштап бергенден кийин айыл аксакалдарын чакырып, жоктомоюбузду жоктотуп, белектерибизди берип, арттагы кыргыз үй Талай эке келди, Карабай эке бар. Ошол жерде эле туруп туруңуздар, аксакалдар, азыр сиздерден дуба алабыз. Жок, улакка эмес. Ала жоктомойлорду алыңыздар. Талай аба, Тайыр аба, бериңиздер. Э, Лотака, анандай кылбай, ошол жака бир жака тизсеңиздер. Талай ака, Карабай аба, өтүңүздөр, ана ошол жака тизилиңиздер. Болду, Молдо ака, ошондой туруңуздар, алып барып бере бериңиздер. Тайыр аба, өтүң, ал жака өтүң, ол жака өтүң. Катарга тизилиңиздер ошол жака. Манда аба, алгандан кийин кетип калбаңыздар, катарга тизилип туруңуздар ошол жака. Болду, аттуу келдиңиздерби, аттуу катарга тизилип туруңуздар. Бер жактан келиңиздер. Папанда Нышан палбан, бериңиз. Айланып бул жака өтүңүздөр, ошол жакта туруңуздар, аксакалдар, кичине жылабыз. Мында аба, кетпей туруңуздар. Кажака, ошол жака кичине бул жерден качпайлыбы, качыңыздарчы. Мына трибунанын алдынан баштап алыштын өзү кыйын да. Мынандай аксакал палбандар аттуу келип атат. Болду, жылабыз. Бул жерге катарга тизилиңиздер, аткасы баба, ар жака аттар менен мына аркаңызга, ошол жака. Болду, качкыла, көрүүчүлөр, кичине жылыңыздарчы же бир жагга жылып туруңуздар. Мына аттууларга бошотуп, анан көрө беребиз. Болду, баардыгы келип түштү. Мына жерде соодагерлер, сиздер качыңыздарчы, сураныч сиздерден. Болду, бердим, баардыгы келдиби? Абдырахман аба, Айдан Өмүрбек ака, Өмүрбек акага бериң. Болду, суралып келбеңиздер, аксакалдар, мына жерге жазылгансыздар, Кудайга шүгүр. Мына жердеги Баксын. Болду. Арып Баксым келатабы? Болду, Арып абам келатат экен. Арып Баксым калды бир гана. Арып Баксым. Ал, болду, Үсөн. Үсөн акам, палбан, азаматсыз. Абам кана? Болду, келсе абама берип коесуз белегин, э? Бериңиздер анда, мына ардагер палбандар. Бериңиздер. Арып Баксым абабызга бересиздер. Э, болду, Кудайга шүгүр. Уулу келиптир, Үсөн палбан. Болду, бүттү, калганыбыз келди. Абдрахман аба, келдиңиз. Азаматсыздар. Мына бул ардагер палбандардан эң аксакалыбыздар ким? Карабай абабы? Же Баткасым аба? Карабай аба сүйлөйт. Аксакал, бери кайдар. Болду. Ноокаттын палбандары, эли, ана ушу узак жакындан келген мыймандар, мына ушу Тынбай аканын баласы Үмүт менен Бишкектен келип, элиме улак берейин деп ниет кылган экен, мына ниетине жетип, бүгүнкү күнү улак берип атат. Мына ушу улагын жакшылап өткөрүшкө баардыгыңыздар тилектеш болуңуздар. Ой, жипке салбай, үзөңгүгө салбай, бириңи бириң көн калтырбастан, соруну көп экен. Мына сагынып сорун жакшы алып кетиңиздер. Анан кийин адап аяка бияка тарткылап сорун калып кетпесин. Эй балдар, дайыма тынчтык, дайыма курсанчылык менен жүрүшүңөрдү Алла Таала насип кылсын. Баардыгыңарга Алла күч кубат берсин. Баардыгыңар ушу сорунду жакшы мунаса менен бөлүп алыңыздар. Амин. Алла Таала мына ушу бала неме ниет кылса, ниетине Алла жеткирсин. Соода сатыгына, кылган мүлкүнө Алла Таала өзү жардам берип, өзү береке пайызын берсин. Мына ушу балдарыям, мына ушу өнүп өсүп, мына ушу жигиттердей болуп, улакчы, футболчу, балбалчы болуп, элдин алдыңкы катарына кошулушун Алла насип кылган болсун. Дайыма тынчтыкта, дайым курсанчылыкта, дайыма кадамың шыдыр болсун, көрүшкөнүң кызыр болсун. Мына ушу дайыма тынчтыкта жүрүшүңдү Алла насип кылган болсун. Амин. Аллаху акбар. Ушу жигит таап келип, журтуну ойнотоюн деп ушу максат менен кылып атат балдар. Немеге ушу элини журтуна кылышты аракат кылыптыр балдар. Шуну жакшы ойноп, жакшы тамаша кылып, ушу сорун бар экен, мунаса кылып, таап мунаса кылып агыла балдарым. Үзөңгү тийип кетсе, ат тийип кетсе да, бириңди бириң жакалаба балдарым. Илгертен бери таап келгенбиз муну. Чыдаган табак балдарым мында. Азыр болор болбос нерсеге эле жаңжал кылып, пайдасы жок нерсе балдар. Шунча калк силерди палбандар тамаша кылабыз деп келип отурат. Шун үчүн жакшы өткөрүп беришти Алла насип кылсын. Шу жигитке дагы Алла барака бере берсин. Бала чакасы тууган уругу менен тынч болсун. Шундай тойлор болсун. Заманыбыз тынч болсун, журтубуз тынч болсун, дайым токтулук болсун. Жакшылык иштер болсун. Сени кошуп кетким келет. Палбандар, ар жерде тартип бар жерде жакшы иштер болот, ийгиликтер болот, ынтымакчылык болот. Ошон үчүн мына жерде койгон судьялар токто дегенде токто үйрөнгүлөчү. Мына телевизорлордон көрүп атасыңар. Көп мамлекеттердин улактарын чыгарып атат. Ошону бизди дагы эл карап турат. Ошого сыймыктана турган улак чапкыла. Токто деп судьяларды эмнеге коет? Судьяны айткан айткан, дегени деген. Калашпагыла. Мына микрофонду кармаган айттыбы? Келбегиле. Палбан адам өзү сорунга келбейт. Керек болсо ошону жетелеп алып келет. Ол келиштен ам уялат. Негизи таза палбан болсо. Ошон үчүн баардыгына жакшылык, оомат тилеймин. Анан мына Ата-Назар эмне тилесе тилек максатына жетсин. Тапкандары, туткандары ата-энесине, өзүнө, балдарына жакшы буйрусун. Курук дооматтардан, бөйдө кырсыктардан, бейжал өлүмдөрдөн Алла Таала сактасын. Бүгүнкү келген палбандардын, агаларыбыздын, аталарыбыздын берген дубаларын баардыгын Алла Таала кабыл кылсын. Мына жакшы ийгиликтер менен бүгүнкү күнү кайсы жерден келген инсан, мусулман кандагойлор болсо, баардыгы курсанчылык менен ойноп күлүп үйлөрүнө сак саламат жетип алышын насип кылсын. Раббана атина фид дуня хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан я архамар рахимин. Амин. Аллаху акбар. Айтып коет кыргызда, ала жылкы жоголбойт, арамза адам оңолбойт. Бекер оокат пейилди бузат, бетбак адам айылды бузат дейт. Бир инсандын айынан деп бүткүл ноокат элини Башка жактан алыс жууктай келген меймандарга уят кылып албайлы, урматтуу палбандар. Ар намысты соорундан бийик коюңуздар. Ал анткени соорун, байлык колдун кири, жуусаң кетет, өлсөң калат. Ал эми достук, ынтымактык, сыйлоо, урматтоо бул түбөлүккө айтылып калат. Ноокатта бүгүн ушундай бир ынтымактуу той өткөрөлүк, ынтымактуу улак өткөрөлүк, урматтуу палбандар. Чолпонбаеваны жалга салыңыздар, Чолпонбаев алып барып таштап бериңиз. Болду. Жогорку марреге алып барып таштап бересиз. Урматтуу аксакалдар, аттарды неберелерге бериңиздер. Ичкериге, кыргыз үйгө кириңиздер. Аштан көчтөн даам тийип, бир жакшынакай кылып, ошол жерден дагы ак батаңыздарды бериңиздер. Судья акыйкат болот, албетте. Урматтуу ноокат кожумет өткөн ноокат торчулар, караңыздар, мына кыргыз үй жасалыптыр, битте эките кыргыз үйгө азыр аксакалдар кирет. Караңыздар, мына жумушчулар болуп жатат. Эшикти да жасаптыр, чай пай берип жатат. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Ноокат району Арал айылы. Ушундай катта болуп жатат. Мына караңыздар, аксакалдар сыйлап атат азыр. Кара. Улак кызып жатат, урматтуу ноокат кожумет өткөн. Азаматсыңар, палбандар, аракетиңерди кылгыла. Бири-бириңерге доссуңар. Бул полияга бүгүн бардыгың меймансыңар. Азаматтар, аракетиңиздерди кылыңыздар. Барреге бир тай коюлду. Аш берилип атат, аксакалдар, кыргыз үйгө өтүңүздөр. Алыс жууктан келген меймандар болсо, кыргыз үйгө өтүңүздөр. Көпчүлүктүн арасынан тааныбай калса, капа болбоңуздар. Алыс жөпкү кыл, палбан, макан бол. Жаныңдагы тартып атса, ага карап айланайын, кой бер десең, кой берет. Ал анткени илгери айланайын, айланайын деп эле чапкан ата бабаларыбыз. Айланайын десең, тартып аткан адам дагы жийип кетет, кой берет. Аракетти кыл, палбан, аракетти кыл. Азаматсың, жогорку марреге алып барып урасың. Бери кулун аласың. Бүгүнкү биздин улагыбызды блогерлер аалам кабар. Ноокаттыбы? Баары келип тартышып атат, Кудайга шүгүр. Ноокат кабар 24 дагы тартып атат. Бул улактар бир интернет спутник эле жарылып кетпесе, любой момент интернетке кирип терсеңиздер, бүгүнкү улак чыгат. Анча мынча экинчи этажда жүргөндөр жүрбөйбүз эми. Уялабыз. Интернет менен байланыштырып, прямой эфирден дагы адамдар көрүп атат анча мынча жактардан. Бүгүн кызмат кылабыз, Кудай насип кылган болсо. Аракетти кыл, палбан. Тарыхта калып кетет бул улак. Ноокат кабар. Ноокат көкбөрү. Канча 4-5 блогер тартып жүрөт. Негизгиси аалам кабар кайсыл жакта жүрөт? Аалам кабар негизги бүгүн биздин улакты чагылдырып жүрөт. Азаматсыңар, палбандар. Бүгүнкү аламан улагыбыздын биринчи сооруну: бери тай. Жогорку мәрреге алып барып жерге барасың, бери тай аласың, палбан, аракетиңди кыл. Биринчи сорун. Аракетти кыл, палбан, аракетти кыл. Сорундар көп, мунаса кылгыла, палбандар, мунаса кылгыла. Сорундар көп, мунаса кылыңыздар. Урматтуу мына машиналар экен алдыга. Үчтө машина коюптур. Nexia 07 06. Байгелер ушул экен, караңыздар, урматтуу. Ушул машиналар экен. Жака алып келип чай беребиз, урматтуу меймандар, палбандар. Чайга өтүңүздөр. Кудай насип кылса, бүгүн мынакей ноокат жеринде, ноокат элинде, кыргыз журтунда бир чоң майрам салтанат өтүп турат, урматтуу балбандар. Улак тамаша жыйын өтүп турат. Мунаса кылыңыздар, балбандар, мунаса кылыңыздар, жогорку мәррек алып барып урасың, бири тай аласың. Биринчи сорун. Бир кичине мунаса кылыңыздар, балбандар. Могу турган ташы ит маңдайымдан олтурат, сизди мактабай не кылайын эй. Гурам аталар ырдасам ырдың угасыз. Небереге той берген ата кандай атам бар. Барыңар тойдун көркүнү бирге көрүп турасыз эй. Керевети келишкен аксакалы күмүштөй бири-бирини сыйлашып бирге жүрөт үмүттөй. Норка кийип тазасын, кегинде күмүш сакал бар ажа атамды карасың. Дуйленка кийилген бир эжниттин башындай могу келген коногум атакемди карасың эй. Урматтына сыйларга бүгүн тойдун көркү экен. Аталар дайым ушинтип тойдо күндө болсо экен. Азамат, астындагы минген ат Ноокат районунан Сахып ажынын көк аты менен мынакей биринчи марра бир тайга салым салып олтурат Кудайберди палбан. Болду эми.